Алейкум баарыңарга, урматтуу достор! Силерге срочно кайрылуу, срочно тикеңер менен тик туруп угуп тургулачы. В общем, бүгүн бизге каралап эле өлтүрдү биздичи. Ошонун 10 проценти туура болушу мүмкүн, 90у туура эмес. Каралоо укмуш болуп атат бүт баарыбызга. Канат Хасанов, Максат Мамытканов, Жаркынбай байкебизге, баарыбызга тең аябай кысымдар болуп атат. Соттон башыбыз чыкпай калды. Бул сот, тиги жака повестка, бияка. Бүгүн мына судебно лингвистическая экспертиза мени күнөөлүү деп таптыр, призыв деп таптыр. Эми свобода слова кайда кетти? Я свобода слова деген Конституцияда жөн эле жазып койдуңар беле? Свобода слова дегенди эмне, айтсам туура эмес айтып атамбы? Бүгүн эмеден толтура чыкпадыбы бүт баары? 149, 50 эмес экен, 149 объектisi бар экен, фирмасы бар экен. Достор, могу силерди ойгото албай койдум да. Могу чоң казаттын идеологиясын сындырышат, ошо менен элдин бели сынат, элдин бели сынат. Бул и так эле бели сынган эл, башын көтөрө албаган эл, коркок эл. Ошон үчүн духту сындырып атышат. Эч кимге сатылган жокпуз, эч кимден вымогать эткен жокпуз, эч кимден бир тыйын алган жокпуз да. 100 долларын көтөрүп келип атышат, 500 долларын көтөрүп келип атышат, 1000 сомун көтөрүп келип атышат, 15 000 сомун көтөрүп келип атат патриоттор. Платформа деген жигиттер 30 000 сом алып келишиптир, мисалы айтам да. Рахмат, рахмат, просто от сердца рахмат. Ушул идеология өлөт, ошо менен бүтөт баары. Абыке Көбөштүн балдары көп экен. Чоң казат элди мен жакшы эмете албай калдым. Эртең информация келди, мени камашат дейт. Эмне десеңер, ошол кылгыла, достор. Мени камап салса, баарыңар Максат Мамытканов менен сүйлөшөсүңөр. Бирок камабаш керек. Бул коррупцияны айтып атса, кайра бизди камаса, бул кандай? Я коррупция менен күрөшкүлө деп президент айтпады беле? Коррупция менен эл да күрөшкүлө, мыйзам позволяет, кол койдум дебедиби? Анан биз коррупция менен күрөшсөк, кайра бизге иш козгоп, соттон башыбыз чыкпай калабы? Мынтип отурсак, качан адилеттүүлүк келет, жолдош президент? Мени сиздин да проектиңиз дей берет, Путиндин проектиси экен дейт, Байболов дейт дагы, Мыктыбек Абдылдаев дейт, ЦРУ дейт, ФСБ дейт, көп жазып атышат. Эч кимдики эмеспиз, эч кимдики эмеспиз. Эгерде ушундай бирөөнүн проектиси болсок, ушундай отурбайт белек, достор. Так что ушул моуну көбөйтүп койгула, моуну эметип койгула. Бул мамлекетте адилеттүүлүк менен күрөш болбой калыптыр, такыр болбой калыптыр. Адилеттүүлүккү, жаркын эле Кыргызстандын жаркын элесине күрөш болбой калыптыр. Бүт баары маңкурт болуп калыптыр. Бийлиги да, бүт баары маңкурт болуп калышыптыр. Бийлиги кансоргуч, элдер маңкурт болуп калдык. Мындай такыр чыга албайсың мындайдан. Силер колдошуңар керек да. Эчтеке не призывай, угуп тургула. Азыр мен силерге бүгүн кечинде конкретно видео обращенияны Канат Хасанов же дагы Максат Мамытканов жасайт. Конкретно менин сахарым көтөрүлүп атат, ооруп атат, могу ичимде ооруп атат. В общем, достор, давайте ойгонгула, ойгонгула. Я вас не призываю бирдемени талкалагыла деп. Ойгонгула, баарыңар ойгонгула.